Жаз, жарыш, ал эми күз? Күрөш. Той болот. Тойдун эртеси да болот. Чай кайнайт, ал эми айранчы? Айран ачыйт. Жок, ачыганга чейинчи? Уютулат. Ооба. Уютулат. Уюйт. Уютулат. Тоок эмне үчүн бир бутун көтөрүп турат? Эки бутун тең көтөрсө, жыгылып калат да го. Сен ооруба, мен ооруйун, ата журт деп Айтматов жаздыбы же Алыкул Осмонов? Алыкул Осмонов. Туура. Сагынбай Орузбаков манасчыбы же Саякбай Каралаев манасчыбы? Саякбай Каралаев. Экөө тең. Экөө тең, экөө тең, ооба. Эртең эмнени кечээ деп айтабыз? Кечээ деп өткөн окуяны. Жок, дагы. Эртең эмне кечээ деп айтабыз? Кечээ күнү түз эфирге барып, анан сүйүнчүгө аябай сонун эфир болду деп. Бүгүнкү күн. Ошондо бүгүнкү күндү айтабыз. Туптуура. Караңгы бөлмөдө эмне жок? Свет жок. Дагы? Жарык жок. Жарык жок, эң жакшы жооп. Троллейбустун түтүнү кайсыл жакты көздөй учат? Троллейбустун түтүнү, тилекке каршы, жок болуп калгандыгына байланыштуу. Учпайт. Учпайт, троллейбус өзү учат, айдагандар аябай катуу айдайт. Ал эми адамдардын кулагы экиге бөлүнөт экен: акма кулак, куйма кулак. Сиздики кандай кулак? Меники куйма кулакка кирем, эстеп калам батыраак жаттап. Эмнеге уча албайсыз? Канатым жок болгондугуна байланыштуу, бирок ойлор менен уча беребиз. Үч бурчтук суроолорго да тим эле адашпай жооп берет Үч экенсиз. бурчтук суроолоруңузду төрт бурчтук кылып алдым эмес. Сизге чоң рахмат.